Көпкө кетпей эле Акжол Махмудов биздин эмени, олимпиаданы уткандан кийин келди да, менин офисиме келип сүйлөшүп отурдук да. Мен ушул көбүн айтып келем да, ошончалык билимдүү экен. Анан улуу киши сүйлөп аткандачы, уккандар мындай да, мынтип жерди карап, кыймылдабай деп оюң бөлбөйт да. А бизде этика, ушундай нерселерди билбейбиз да, өзүбүздүн оюбузду айтканга эле шашпайбыз угуп. Анан мен кийин мынтип сураштырсам, азыркы спортчулардын көбү китеп окуйт экен, басым жасап, кадимкидей китеп. Ошо эң көп китеп окугандардын бири Акжол экен, Акжол Махмудов. Ал ошон үчүн дүйнөнүн мыктысы да. Бул да керек, бул да керек да. Анан акыркы айткан сөздөрүнүн бири да жаккан: «Тарыхты качанга чейин окуй беребиз, тарыхты жаратыш керек», — дегенчи. Тарых сонун сөз.